Гифти долбоору жаш курагына карабастан жашоого максат коюп, келечекте ким болорун чечкен балдар жөнүндө айтып берет. Алар көптөгөн көйгөйлөрдөн турган, тынымсыз эмгекти жана өзүн өнүктүрүүнү талап кылган түйшүктүү жол тандап алышкан. Дагы ушул талап азыр аларды элге таанымал, ийгиликтүү жана белгилүү кылууда. Чыгармачыл үй-бүлөдө төрөлгөн балдар көп учурда ата-энесинин жолун жолдойт. Бул аксиома эмес. Бирок мындай мисалдар тарыхта көп. Өспүрүм кезинен театр секичилеринин кереметтүү таасирине берилген же болбосо кино софиттеринин өзүнө тарткан жарыгын сезип калган балдарга өздөрүн башка иштен көрүү кыйын болот. Эгерде баары жакшы болсо, мындай иш менен алектенүүнүн эмне кереги бар деген ойлорун кесипкөйлөр өздөрү дагы айтышат. Айкалыштырып иштесе дагы алар жаш таланттардын ата-энеси болуп саналышат. Кейбир өнер адамдары болот, жок, мен баламдын өнерде жүргөнүн каламайм, артист болгонун каламайм, немесе әнші, актер болгонун каламайм. Балдары ырчы же актер болуп чыгармачыл чөйрөгө аралашуусун таптакыр каалабаган көркөм өнөр ишмерлери кездешет. Менде болсо тескерисинче, эгерде анын каалоосу ушунчалык күчтүү болсо, мен эмне үчүн аны айнытышым керек? Мен уулумду толугу менен колдойм. Карсы болгум керек. Мен колдойм баламды. Биздин бүгүнкү каарман Ашымхан Акарыз. Казакстандык чыгармачыл чөйрөгө абдан белгилүү үй-бүлөдөн болот. Анын ата-энеси эстрада артисттери, кино жана театр үн коштуу актерлору Нуркен Отойулов жана Айнур Бермухамбетова. Андыктан Акарыздын келечекте сахнадан көрүнүшү өз убагы келгенде сөзсүз күтүлгөн иш. Мен 6 жашымда 10 саусак деген. Мен 6 жашка чыкканда 10 манжа берүүсүнө катышкам. Мен анда роль ойноо эле жөн гана элдин арасында отургам. Бирок андан кийин Балапан телеканалынын продюсерлери мени байкап, башка долбоорлорго көп чакыра башташты. Мени сол Балапандан көрүп, башка да фильмдерге чакыра баштады. Теледеги биринчи тажрыйба кичинекей Акарызга күчтүү таасир калтырат. Андан кийин ал күнүгө кечинде үй-бүлөнү залга отургузуп, түрдүү ток-шоулардын алып баруучусун туурап аткара баштайт. Уулунун мындай кызыгуусун көргөн Айнур Бермухамбетова аны ар кыл кастингтерге, анын ичинде үн коштоо сынактарына алып бара баштайт. Алгашында башында фильмдерде үн коштоого улуу агам катыша баштаган. 2013 жылы Немо тасмасы чыкты. Анда башкы каарманы анын үнү менен сүйлөйт. Ал мультикти көрүп, мен дагы үн коштоодо өзүмдү байкап көргүм келгенин апама айттым. Анын алгачкы эмгектеринин бири америкалык режиссер Джонна Фавронун Джон Гли китептери тасмасындагы Маугулинин үнүн коштоо болду. Бул кино чыгарма казак тилине которулган 14-чү фильм болуп калды. Достук жайлы, мейрим жайлы экен. Негизи ал фильм достук жана ак ниеттүүлүк жөнүндө. Мен ал фильмден көп жакшы үлгү алдым. Ал тасмада мен жакшы көргөн үзүндү Маугли. Мен Маугли, бул менин үйүм деп кыйкырган жери. Мен Мауглимин, бул менин үйүм деген көрүнүшү болду. Редриат Киплингтин романын экранга чыгарылган каарманын сүйлөтү Акарызга чыныгы белгилүүлүк алып келди. Сынчылар жаш актердун үн коштоо эмгегин жакшы баалашты. Ал өзү мындай ийгиликке жетүү оор болгонун айтат. Режиссерге эркелеп, кээде режиссер менен иштеп жатып оюмду топтой албай, үн коштоом ишке ашпай калчу. Анткени үн коштоо оор иш. Анткени сен каармандын сөзүн гана эмес, анын сезимдери менен үндөрүн дагы сезе билишиң керек. Эгер ал чуркап аратса жана энтиксе, сен аны менен дагы кайталашың керек деген жерлеринде айтуу керек. Бул тасмада чоң жылан Каанын үн коштогон апасы иш үстүндө Акарызды тартипке көп чакырды. Адамдар көбүнө ауылдарда джунглиден алыс жерде турат. Бирок кээде саякаттайт. Сол кездерде үн көрүшүндө лапылдап жарык жанат. Онун аты Кызыл Көл. Акарыздын джунгли китебиндеги ийгилигинен кийин көпкө созулбай эле башка долбоорлорго дагы чакыруулар башталды.
Мен бир нече тасмага Walt Disney компаниясынын мультфильмдеринин үнүн коштогу катыштым. Джунгель китебинен тышкары мен Коконун сырлары, Жогору карай мультфильмдеринин, Валериан жана миңдеген планеталар шаары тасмаларынын үстүндө дагы иштедим. Калай, көңүл күй калай? Жакшы. Жакшы, жумуш иштөөгө дайынсыңбы? Да. С ним было очень легко работать, он очень органичный, веселый молодой. Аны менен иштөө абдан жеңил болду. Ал абдан тыккан, ачык көңүл жайдар бала. Ал күч кубаттуу, көбүнчө бизди дагы шыктандырат. Үн режиссер менен менин дагы көңүлүмдү көтөрөт. Ал тигилче бул чыгармадан кандайдыр бир кызыктуу нерсе таап алат. Андан ары өзү түшүнөт. Бизге дагы айрым чечимдерди кабыл алууга жардам берет. Шахмурат Ордобаев Акарыс менен долбоорлордун биринде иштеген режиссер. Ал учурда бул бала ушунчалык кесипкөй болуп калганын, аны менен иштөөдө эч кандай көйгөй жаралбасын айтат. Режиссердун жакын досу бир актер бала менен үн коштоону бир айда бүтүргөнүн айтып мактанат. Салыштыруу үчүн айтсак, Акарыска Коко сырлары тасмасында иштөө үчүн 6 күн жетиштүү болгон. Чоң актерлор мындай жумушту 3-тен 1 тете убакытта гана бүтүрүп кетише алышат. Мага Коконун сырлары мультфильмдеги каарман абдан жакты. Анткени ал мага окшош. Ал дагы мен сыяктуу кыял кеч, сезимтал. Ал көркөм өнөргө жакын. Анткени ал дагы музыкант. Бул жагынан биз окшошпуз. Мен де сондаймын. Токта! Сүрөт! Ана сүрөт чыгып кетип. Сүрөт! Мен аны жоголтуп алдым деп айгалып кеттик. Токта! Сүрөт! Мен аны жоголтуп алдым. Так да бред. Бул мультфильмде эң кыйыны умутпоо. Бул мультфильмдеги мени унутпа ырын ырдоо мага оор болду. Анткени Мигель бул ырды чоң энесине ырдаганда ыйлайт. Мен эч ыйлай албай койдум. Элестетип көрүңүз, үн коштоп, жай ырдап жатып, анан ыйлашыңыз дагы керек. Мен алгач ыйлай алган жокмун. Анан апам мени катуу урушту. Мен ачуум келип ыйладым. Режиссер так ошол учурду пайдаланды. Ошентип биз ырды ийгиликтүү жаздырдык. Жүрсек тағы жолықпай, ұмытпа сен. Гитара үні шалқыса, мұңайғанмен күнде көрмей көктем келеді. Қайтадан мені көргенше, ұмытпа. Қазақстандың ансамбль менен Акарыстын бул татаал материалдагы үн коштоосунун дал келүүчүлүгү 100%га туура болгон. Ал жагын бул тасмага түздөн-түз жана кыйыр тиежеси бар кишилердин бардыгы эле дароо белгилеп өтүштү. Мындай баалоо Акарыс үчүн жагымдуу бонус болуп калды. Анткени эмгегиң жакшы бааланса, көңүлүң дагы өсөт эмеспи? Акарыс абсолютно точно. Акарыс артист катары. Анын эмоциясын так келиштирди. Биздин тапшырмаларды толук түшүндү. Албетте татаал сценалар болуп калат. Аларда ыйлап, кайгырып, күлүш керек. Абдан кызыктуу учурлар дагы болот. Баары биринчи дубльдан жараган жок, бирок акыры ишке ашырышты. Таланттуу жана келечектүү өспүрүмдү акырындык менен кино тартуучулар дагы байкашты. Акарыс 12 жашында бир нече толук метрдеги тасмалар менен сериалдарга тартылууга жетишти. Анын ичинде 2018 жылдын январь айында бет ачары болгон Кибер коргоочулар долбоорунан көрүүгө болот. Акарыс кандай гениалдуу программист Санжарды аткарууну ишенишкен. Жаш актердун Instagram баракчасындагы көп сандаган пикирлерге караганда, кино тартуу аянтчасындагы иш ал үчүн эч кыйынчылык жаратпайт. Тескерисинче, киного тартылуу ал үчүн көңүл ачуу жана эргүү булагы болуп саналат. Бала болгандан кийин кигизде буну бир оюн ретинде кабылдайт. Кейбир кезде ал шынымен де бир күрдөлүү сәттерге кездешкен кезде бул ал дагы эле бала, ошондуктан оюн катары кабыл алат. Бирок олуттуу жана татаал учурлар келгенде чыныгы иш экенин эсине алат. Бирок негизи оюн катары мамиле кылат. Үйдө биз андан сен чыныгы кесипкөй болушуң керек деп талап кылабыз. Эми көркөм өнөргө багытталгандан кийин баарын жогорку деңгээлде аткарууга аракеттенишиң керек. Сен эмне жасасаң да сен жогорку деңгээлде жасаң керек деген угумду өзүнө сиңдиребиз.
жакынкы күндөрдө эле Акарыс дагы бир сериалдын үстүндө ишин аяктады. Анын аталышы режиссер Нургиз Альмураттын өтүнүчү боюнча азыр жарыяланбайт. Бул тасма Акарыс үчүн эки эсе татаал болгон. Анткени ал тасма тартуу мезгили бүткөнгө чейин ал жакындарынан алыс Алматы шаарында болду. Каармандын кейипкерин жаратуудагы ага оңой отурган жок. Агарыстын ролу өтө ауыр ролдордун бири. Өткөн акешиси жок, жетим баланын ролу болгондуктан, агарыстын өмүрдө акешиси бар. Жагдай. Акарыстын ролу эң татаал ролдордун бири. Анткени ага жетим баланы ойногу туура келди. Акарыстын ата-энеси бар. Андыктан ага жетим баланын кейипкерин аткаруу оор болду. Ага ыйлаганга туура келди. Мындай учурлар көп болду. Кайгылуу сценаларда чоң адамдар, белгилүү актёрлор дагы дайым эле ыйлай алышпайт. Менимче мындай кайгылуу сценаларды ал мыкты аткарды. Анткени бардык эле актёрлор чындап көзүнөн жаш чыгара албайт. Ал көзүнөн жаш чыгармак турсун, каармандын ордуна болгонго аракет кылды жана аны аткара алды. Ал өзүнүн кейипкерин мыкты жаратты. Жай гана жаш чыгарып турган жок. Ол сол ролго кирүүгө тырышты, кире билди жана өз ролун жакшы алып чыкты. Тагы арасында мактап жүрөт. Кино камералардан алыс жерде Акарыс таптакыр тынчы жок. Ачык көңүл жайдары, кадыресе өспүрүм балага айланат. Ал үй бүлөсүнө өзүнүн ийгиликтерин айтып берет. Кызыктуу окуялуу аңгемелерди окуйт же домбырада ойнойт. Анын кеңири көз карашы менен кызыккан иштеринин көптүрдүүлүгүнө чоң кишилер дагы суктанат. Астана каласында мемлекеттик академиялык Калыбек Кунушпаев атындагы Казак музыкалык драма театры бар. Астанада Калыбек Кунушпаев атындагы Казак музыкалык драма театры бар. Театрдагы спектакльдерде Акарыс эл артисттери, эмгек сиңирген ишмерлер менен бир сахнада балдардын ролун аткарат. Ал учурда англис тилин дагы үйрөнүп жатат. Астанада Конфуций институту бар. Ал жакта кытай тилин окуганга дагы барат. Баскетбол секциясына катышат. Агылшын тилине катышат. Ошо Астанада Конфуций институту бар. Сол жерде кытай тилине катышат. Баскетбол секциясына катышат. Ал эми үн коштоо актёру үчүн абдан зарыл дикцияны өркөндөтүү курстарына Акарыс атайын барбайт. Анын кереги да жок, анткени сахнада сүйлөө чеберчилиги боюнча педагог катары апасы үйдөн жардам берет. Сыздыктын сөлөк салмасыңызды. Дагы да сыздыктын сөлгөс салмасыңызды. Сыздыктын сөлөк салмасыңызды. Дагы да сыздыктын сөлөк салмасыңызды. Акарыс ырчылык көндүмдөргө ата-энесинин тыкыр жетекчилиги менен машыгат. Мен ән айтам деп окуган жокмун. Мен ырдоого атайын окуган жокмун. Ырдоого менин апам үйрөтөт. Биз агам экөөбүз көптөгөн музыкалык долбоорлорго катыштык. Үй бүлөбүз менен ырдадык. Бирок мен ырдоого анчалык кызыккан жокмун. От басымыз мен бирок әнге катты жакын эмеспин. Көзүмнүн карасы жайкысын Акарыс көпчүлүк актысын көчөдөгү фитнес аянчыларда өткөрүүгө аракет кылат. Ал актёрго күчтүү жана чыдамкай ден соолук керектигин жакшы түшүнүшөт. Кыскасы анын жашоосу үчүн спорт дайыма зор мааниге ээ. Осы жылы 5-нчи сыныпты бүтүрдүм. 5-нчи сыныпта бизде ушул жылы мен 5-нчи класста аяктадым. 5-нчи класста бизде баскетбол мелдештери тынбай өткөрүлдү. Мен баскетбол ойноп жаткан кезде ичимде бир нерсе күйүп жаткандай болот. Баскетболду абдан жакшы көрөм. Дайым ойнойм. Мен баскетбол ойногум келет. Акарыс ушунчалык уактысы тардыгына ары бери көп жүргөнүнө жана көп сандаган чыгармачыл долбоорлоруна карабастан жашоодогу эң башкы баалуулук чыныгы достукка убакыт бөлөт. Акарыс экөөбүз 54-нчи мектеп лицейинин биринчи сыныбына бирге бардык. Биз сол убакыттан бери 5 жыл бирге доспуз. Акарыс биз 54-нчү мектеп лицейге 1-нчи класска чогуу барганбыз. Башкача айтканда 5 жылдан бери достошобуз. Биз Акарыс экөөбүз абдан жакын достордонбуз. Бир туугандай болуп калдык. Биз класста, сабакта, бош убактыбызда дагы чогуу жүрөбүз. Акарыс ишенимдүү, тардыптүү бала. Кыйынчылыкка кабылгандар ага кайрылса, дайыма жардам берет. Мага эле эмес, биздин жалпы тааныштар үчүн ал дайыма жардамга даяр, чынчыл дос. Достарына кол ушун, ар дайым кол ушун беретин жакшы, чынчыл дос деп билемин.
Акарыста башка чыгармачыл инсандарга дагы мүнөздүү болгон бир өзгөчөлүк бар. Ал абдан кыял кеч. Ошондуктан ал чыгармачыл багыттагы эң мыкты ийгиликтерине карабастан, келечекте кайсыл бир кесипти таандары боюнча толук бир ойго токтоло элек. Мен өтө арманчылмын. Кийде баскетбол. Ооба, мен абдан кыял кечмин. Баскетболист болгом келет. Кайра актер болууну каалайм. Анан президенттик карьера жөнүндө дагы ойлоном. Бирок менин негизги максатым ким болуп чоңойсам дагы, кандай кесипти тандасам дагы өз мекенимде жыргалчылык үчүн кызмат кылуу. Казак элине пайдам тийсе экен дейт. Кичине чагынан өзгөчө коомго аралашып жүргөн жана жаш кезинен мактоо жана белгилүүлүктүн даамын таткан өспүрүм эрке талтаң жана атак даңкты сүйгөн киши болуп чоңоюшу мүмкүн болчу. Бирок бактыга жараша карыз мындай болгон жок. Ал өзүнүн ийгиликтерине жеңил жана токтоо мамиле кылат. Ата энесинин сын пикирин сабырдуулук менен угат. Келечекке сергек көз караш менен карайт. Андыктан убакыттын өтүшү менен анын ушул сапаттары сакталып калышын тилейбиз жана келечекте ал тууралуу дагы көп жолу жакшы сөздөрдү угалабыз деген ойдобуз.